Ассаламу алейкум, кандай сиздар, күніңіздер кандай уланып жатат. Бүгін мен сіздер менен, дағы да болса, притчалар менен бөлішмекчімін. Бір бала олыт, ал бала парикмахерскеге барат, чашын алдырғаны. Ал жерде парикмахерде іштеген байке, баланы қарап тұрып, ошол жердегі жанында отырған адамдарға мындай деп айтат. Бул баланы караңыздарчы, азыр бул бала дүйнөдөгү эң тентек бала, мен азыр буну сиздерге далилдеп берем дейт. Жана элдин баары көңүлү балада болот. Ошол убакта ошол иштеген байке бир колуна 200 сом жана бир колуна 20 сом алат. Алат дагы баладан сурайт. Сен ушунун кайсынысын тандайсың дейт. Бала секин келет дагы 20 сомду алып кетет. Ошондо баягы жердеги бардыгы күлүп жиберишет. Күлүп жибергенден кийин ошол жердеги байке балага суроо берет. Сен эмне себептен 20 сомду тандадың дейт. Деп айтканда бала жооп берет. 200 сомго караганда 20 сом кичинерээк жана кармаганга мне удобно деп айтат. Удобно дегенде ал жердеги адамдардын бардыгы ан сайын күлүп жиберишет. Буга кандайча эле 200 сом эмес 20 сом чоң болуп көрүнүп калды эле, бул эмне үчүн 200 сомду алган жок деп. Анан ушинтип баланын чачын алып бала чыгып кетет. Бала чыгып кеткенде баягы салондо отурган адамдардын бирөөсү баланын артынан чыгат дагы балага мындайча дейт. Сен чындап эле 200 сом 20 сом 200 сомдон чоң деп ойлойсуңбу дейт. Дегенде бала жооп берет. Эми, конечно, бул 200 сом чоң, 20 сом кичинекей. Бирок мен ал жерде 200 сомду тандаганымда оюн аягына чыгып калмак деп жооп берет. Бул притчадан алынуучу нерсе. Ийгиликтүү болуу үчүн абалга карап аракет кылуу керек. Чоң бирок бир жолку пайда үчүн Алтын жумуртка берген тоокту өлтүрүп салуу бул мындайча айтканда акмакчылык. Ошондуктан абалга карап аракет кылуу керек. Мисалы, жакшы жака өзгөрүп, мындайча айтканда жакшы жака аракет кылып, бир эле жолку пайда үчүн мисалы сиз ресторан ачсаңыз, сиз дальше дагы көп, мындайча айтканда мындай көп акчаларды аласыз, эгер сиз мисалга башка нерсе ача турган болсоңуз, ал жердин сизге бир эле жолу пайда тие турган болсо, бир жолу эле пайда тие турган болсо, чоң нерсени мындайча айтканда жок кылууга мүмкүн эмес. Ошондуктан абалга карап аракет кылуу керек деп айтылган. Андыктан алдыга умтулабыз, ийгиликтерге жетишебиз. Сиздер менен мен Айзере Көсөрова болдум. Ар дайым жакшы маанайда күлүп, позитив сүйлөп, сонун ойлордо жүрөбүз.